Мен АКШдагы бир нече университетке жана колледжге кабыл алындым. Мен Америкадагы Роуан университетине тапшырдым. Ал жактын контрагы, билишим боюнча, жылына 27-28 миң АКШ долларын түзөт. Мен окууга тапшырууну каалаган университет ЮНИСТ деп аталат. Ал Түштүк Корея мамлекетиндеги эң престиждүү университеттеринин катарында, инженерия багытында экинчи же үчүнчү орунда турат. Мен БУнун программасы алкагында Малайзия мамлекетине окууга тапшырдым. Мен 12-класста окууну улантып, А деңгээлде өздөштүрүүнү пландап жатам. Ошондо университеттеги кредиттеримди аныктап, кийинки жылы АКШдагы университеттерге тапшыра алам. Мен бул лицейде толук грантта окуйм. Кабыл алуу учурунда арзандатуу сынагында биринчиликти алгам. Могу сказать то, что Бала кезимден баштап эле отличник болуп келгем деп айта алам. Жетинчи класста окуп жатканда химия сабагына кызыга баштадым.